ұнатасың маған? Жо, байке, енді ол жерде. Сен не ұнатасың, сенші? Е, вайбал на нахуй, блядь, гуди нахуй, блядь, чмо, блядь. Эй, чмоны көргізем мен саға. Интернетте жарияланған Балықшы шаарынын мэри Алмаз Мамбетов менен экс шаар башчысы Сатыбек Шамудиновтун кайма айтышуусу кызуу талкууну жаратууда. Аудиомаекте шаар башчы Алмаз Мамбетов экс-мэр Сатыбек Шамудиновту уят сөздөр менен сөгүп жатканы жазылып алынган. Окуянын чоо жайын билүү үчүн азыркы Балыкчы шаарынын мэри менен байланыш алган жокпуз. Бирок Алмаз Мамбетовтун басма сөз катчысы Адилет Бейшеналиев мэриянын атынан расмий комментарий берүүдөн баш тартты. Мен сомнительный деле позиция Горбанотас, сомнительная запись, откуда она вышла. Не факт, что это мэр на самом деле. Мы не уверены, что это мэр. Надо всем комментарий сюда отрал человек. Next TV окуяны тастыктоо үчүн Балыкчы шаарынын мурунку мэри Сатыбек Шамудиновту кепке тартты. Мурдагы шаар башчысынын айтуусунда шаарда айрым активисттер бийлик элдики деген 30 адамдан турган коомдук уюм түзүп, азыркы мэрден отчет талап кылган. Чыр ошондон башталган деп айтты мурдагы мэр. Бул үчүн биз бийлик элдики деген уюм, коомдук уюм түзүп, анан бул мэр бир жыл иштегенден кийин баягы биз коомдук уюмдун атынан кат жолдогонбуз да шаардык кеңешке. Анан шаардык кеңешке кат жолдоп, ал жерде 30 кишинин колу бар. Ошол в том числе анан менин да колум бар да жердечи. Анан ошол катты алып туруп анан мага салып атпайбы бул ишичи. Биз отчет бердим деп кайрылганбыз да ошондо 30 кишинин колу менен. Баягы ал жерден отчет дегенде эмне? Биз баягы жаран катары шаардын бюджетинин акчасы каякка кетип атат, ошол баягы кайсы направление ошолор боюнча отчетун бер деп кайрылганбыз да. Жанагы телефон разговорунда ал айтып атат да, сиз эмнеге кол койдуңуз деп мага доомат кылып атат да. А бул киши мага өзү чалып атат да, өзү чалып анан нааразылыгын айтып атат да, эмне үчүн кол коесуң деп. Интернетке жарыяланган чуулганда аудио чыгары менен жарандык активисттер Балыкчы шаарынын мэри Алмаз Мамбетовту кызматынан кетүүсүн талап кылышкан. Алардын бири жарандык активист Мавлян Аскарбеков. Анын айтуусунда мындай деңгээлге түшүп, көчө деңгээлиндеги сөздөрдү колдонуп, атаандаштарын сөккөн аткаминерлер тез аранын ичинде кызмат ордун бошотуусу керек деди. Кечээ интернетти карап отуруп, ошол жакта аудио записти угуп калдым. Бир сайтка чыккан экен. Аудиозаписти элдин баары уктоош керек азыр. Абдан орой, оозго алгыс сөздөр менен сөгүп, андан тышкары адамдын абийирине шек келтирип, коркутуп, туугандарына коркутуп, катуу сөздөр айтылган. Мына ошондон кийин мен өз позициямды айтып, интернет аркылуу элдерге кайрылуу жасап, мындай адамдар токтоосуз кызматтан кетип, жана жоопко тартылуусун талап кылган. Мына эгер ушундай мэрлерди, ушундай адамдарды, бул адам деп айтуудан да алысмын, себеби бир шаардын башчысы болуп туруп, ушундай деңгээлге түшкөн адам бул элдин кызматына, элдин ишенимине ээ боло албайт. Жана токтоосуз кызматтан кетип, экинчи кызматка алыңыз кылып, жана жоопко тартылуусу зарыл деп ойлойм. Мавлян Аскарбеков бул окуяга четтеги байкоочу катары көңүл салып жатканын, эки мэрдин кайманы айтышуусу калк ичинде нааразычылык жаратканын белгиледи. Эч кандай Балыкчыдан эмесмин. Азыркы жигитти дагы, чала бандит мэрди да тааныбайм. Ага чейинки мэрди да тааныбайм. Балыкчы шаарынын депутаттарынын бирин да тааныбайм, байланышым жок. Менин жарандык позициям ушундай. Эл тарабынан каржыланып айлык алып жаткан кызматкерлер элге кызмат кылыш керек. Элди сөгүп, коркутуп, бандиттик жол менен жанандай коркутууларга ашатып сөгүүгө буларга эч ким укук берген эмес. Алардын андай укугу да жок. Ошондуктан биз жапа тармак коомчулук мындай жат терс көрүнүштөргө каршы туруп токтотпозок, булар күчөгөндөн күчөп кете берет. Жакында эле КСДП саясий партиясынын активдүү мүчөсү катары белгилүү Ринат Самудинов бийлик партиясына сын айтуу менен партиянын мүчөлүгүнөн чектетилген. Ага дейли КСДП партиясынан Жанар Акаевда чыгарылган. Ринат Самудиновтун айтуусунда мындай ыплас сөздөр менен сөгүнгөн аткаминерлер кызматынан кетмек тургай карьералык жактан да өсүп жатышат. Кадыр Баркын Тээлеп Тепсеген партиясы четтелиш керек болчу да. Тилекке каршы бүгүнкү күндө ал механизм иштебейт. Бизде бүгүн бар мындай өрүчө айтканда свой чужой. Төр эмес кичине критика айтып койсоң эле сени жектеп, сени жамандап калышат да. Бул эмнени билдирет? Бул мындай партиянын келечеги жок болот.
партия качан, партия да был живой организм. Геверді оруйт, геверді алсарайт. Ошол оруп, алсар отқан орын жашырбай, ошол дарласан, анан партия түзөлет, оңолат та. Сапали Сақов мен группалашкен білмейм, бірақ мен білем, бұл дегенде олғанда. Сорынбай Шарып өч бекіткен, тура. Мұның кандидатурасына мен қалып айтпасам, оған Асхат Акебаев қарсы шыққан. Егал губернатор кезінде. Анан бірақ болбай ле қойышқан, мұны қойғанда Данияр Аттоқұровтар күшке салы апарышқан. Ал кем? Ал жоғарғы кеңештің депутаты, көлдің кадр мәселесінің көнінше телеген ошол кеште. Анан ошол күшке салы апарып қойғанда, мен білген мағлұмат үшіндейді. Анан бұл деген шайлауда ошол, мен деле шайлауда мүнде болбады. Теге СБК бойынша түпті талапкер болдым. Қалғандар аз Данияр ошо жетте көздө болду. Түптүн кандидаттарын билесиз, түп эмес, голдун кандидаттар кимге ким жардам берген. Ошондо бул азыркы балыкчынын мэри жардам берип жүргөн да. Мен көргөм. Анан кийинчерээк шайлоодон кийин эле алып барышты. Эл жанакындай болду да, тилекке каршы. Өкмөттүн Ысык Көл облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы Жаныбек Кожоев бул аудио жазуулар такталып, изилдөө жүрүп жатканын айтты. Азыркы учурда биз маалыматтарды тактап атабыз жана ошондой эле бул эмне себептен келип чыкканын тактайбыз, анан кийин жыйынтыгында болсо жооп берилет да. Бул болсо баягы дисциплинардык болобу же болбосо башка чарабы колдонулат да. Булай жумуштан алып салуу. Эми биз изилдеп бүткөндөн кийин анан жообун айтпасак, азырынча эртего дейм, мындай резкий сөздөрдү айткандан алыспыз да. Мындай этикага туура келбеген чиновник депутаттардын жагымсыз жоосундары биринчи жолу болгон жок. Буга чейин эсиңерге салсак, жогорку кеңештин депутаттары Анвар Артыков, Жылдыз Мусабековалар маи кызматкерин жана журналист кызды сөктү деп видео аудиолор интернетке тараган. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Next TV, күндүн темасы үчүн.